Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар? Жакшы эс алдыңарбы? Маанайыңар жакшыбы? Анда бүгүнкү аралыктан окутуу сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз тили 5-класс сабагыбыздын темасы сайкаттаган кандай сонун? Грамматика зат аталыштын чыгыш жөндөмөсү. Сабагыбыздын максаты сайкаттаган кандай сонун темасындагы жаңы сөздөрдү өздөштүрүшөт, активдештиришет, текстеги жаңы маалымат менен таанышышат, барыш чыгыш жөндөмөсүнүн мүчөлөрүн суроолорун үйрөнүшөт. Текстеги маалыматты окуп, анын негизги мазмунун түшүнүшөт, окуп түшүнүү көндүмдөрү өсөт, окуганы боюнча сүйлөшүшөт. Сайкаттоо, эс алуу учурунда туура жүрүм-турумга үйрөнүшөт, өзүнүн бири-биринин ишмердигин баалашат. Жаңы лексика менен таанышабыз балдар. Өлкөсүнөн, Кениядан, сафариден, жөнөдү, башталды, кайттык деген жаңы сөздөр менен тааныштык. Ошол сөздөрдү колдонуп, тексттерди жана сүйлөмдөрдү окуйбуз балдар. Ушул сүрөттөн силер эмнени көрүп жатасыңар? Эмне менен сайкатташыптыр? Өзүңөр көрүп, мага айтып бергиле балдар. Эсиңерге туткула. Чыгыш жөндөмөсү кыймыл-аракеттин чыккан ордун билгизип, кимден, эмнеден, кайдан, эмнеликтен деген суроолорго жооп берет. Мисалы, саякатты Кениядан баштадык. Саякатты кайдан баштадык? Кениядан баштадык. Биз сафариден кайттык. Биз кайдан кайттык? Биз сафариден кайттык. Шуну унутпай, эреже дептерге жазып алгыла балдар. 18-көнүгүнө карагыла балдар. Анянын сынакка жиберген аңгемесин окуйбуз. Африкага сафари. Биз сафариге Африкага жөнөдүк. Сафари жапайы жаратылышка саякаттоо, айбанаттарды сүрөткө тартуу. Сафари Кения өлкөсүнөн башталды. Кениянын аба ырайы салкын жана өсүмдүктөр аябай көп экен. Үстү ачык машина менен баратып акыраны көрдүк. Бизди көрүп акыра такыр козголгон да жок. Ал бизди жактырбай карап чөп чайнай баштады. Акыра шашпай, кадырын салып салмактуу басып бара жатат. Жаныбарларды таң калып карап бараттык. Эчки, уй, эшектердей болуп зебралар оттоп жүрүшөт. Биз кетип баратабыз. Талаанын баш аягы жок. Алдыбыздан пилдердин үй-бүлөсү чыкты. Кары пил үйүрдүн алдында шашпай басып кетти. Эне пил кичинекей бала пилди артынан түртүп коет. Накуру көлүнө жеттик. Бул көл планетадагы кызгылт фламинго уя салган оңтойлуу жер. Бүт горизонт кызгылт болуп албырып, алардын кыймылынан көл кайнагансып турду. Сафариден сак-саламат жана көргөндөрүбүзгө ыраазы болуп кайттык. Жакшы эс алдык, дагы баргыбыз келет. Көрдүңөр балдар, уктуңарбы Анянын жазган аңгемесин? Ал кайсыл жакка барып эс алыптыр? Африкага сафари деген эмне экенин түшүндүңөр балдар? Жапайы жаратылышка саякат жана ошондой эле айбанаттарды сүрөткө тартуу. Сөздүктөрдү жаттагыла балдар, сөздүк дептерге жазгыла. 19-көнүгү балдар, дептериңерди алгыла, бүгүнкү датаны жазгыла, тема саякаттаган кандай сонун, 19-көнүгү деп Анянын сынакка жазган аңгемесини суроолоруна жооп жазгыла балдар. Аня кайда эс алган? Аня Африкада эс алган. Сафари деген эмне? Сафари жапайы жаратылышка саякаттоо, айбанаттарды сүрөткө тартуу. Жаныбарларды таң калып карап бараттык. Эчки, уй, эшектердей болуп зебралар оттоп жүрүшөт. Талаанын баш аягы жок.
Aldığımızdan pillerden üybülösü çıktı. Karı pil üyürdün aldığında şaşpay basıp ketdi. Eni pil kiçineki bala pildin артынан түртүп коет. Аңгемени дагы жакшыртуу үчүн Аняга сунуш бергиле. Өзүңөрдүн сунушуңарды жазгыла балдар. Диалогту окуйбуз. Кайда, эмне менен саякаттоо жөнүндө сүйлөшүштү экен. Анда балдар уккула. Эмне менен саякаттаган жакшы? Машина менен. Себеби Анянын машина менен сафариде болгону жакты. А сен кандай ойлойсуң? Эмне менен саякаттаган жакшы? Велосипед менен. Эмне үчүн? Бул жөнүндө окуганмын. 1000ге жакын адам велосипед менен саякатташат. Алар 90 саат ичинде Парижден Брестке чейин келип, кайра Парижге чейин кетишет. 1200 километр аралыкка бул укмуш саякат. Бул саякат эмес эле. Велосипед менен жарыш го? Алар спортчулар эмес да. Алыс аралыкка велосипед менен саякаттаган жөнөкөй эле адамдар. Тур де Франс жөнүндө уктуң беле? Жарыш жөнүндө? Жок, уккан эмесмин. Велосипед менен 4800 километрге жарыш өткөрүлөт. Алар саатына 40 километр ылдамдыкта жүрүшөт. Жарышуучу машина менен андан да бат жүрөт. Формула 1 учурунда машина менен Монте-Карло шаарын 77 жолу айланат. Балдар, силер дагы үйдө атеңер мененби, эже агаңар мененби диалогту көп окугула, түшүнүүңөрдү айтып үйрөнгүлө балдар. 22 көнүгү маалыматты окуйбуз. Бири-бириңерге суроо даярдагыла, берген суроолорго жооп бергиле. Дүйнөдөгү эң узун темир жол Транссибир магистралы. Бул темир жолдо Москвадан Владивостокко чейин поезд менен 8 күн саякаттайт. Поезд 9000 километр жүрөт. Кыргызстандагы башкы жол Ош-Бишкек автожолу. Анда 12 саатта машина менен 667 километр жүрөт. Бул жолдо эң бийик ашу Төө ашуунун бийиктиги 3586 метр. Дүйнөдөгү эң узун суу каналы Кытайдагы Улуу канал. Бул каналда Пекинден Ханчжоу шаарына чейин кеме менен 1930 километр жүрөт. Каналды 2000 жыл курушкан. Көрдүңөр балдар, окудукпу? Бул кызыктуу. Дүйнөдө эң узун темир жол Транссибир магистралы экен. Ал эми Кыргызстандагы эң башкы жол Ош-Бишкек автожолу экен. Ошондой эле дүйнөдөгү эң узун суу каналы Кытайдагы Улуу канал. Көрдүңөр балдар, уктуңарбы? Өзүңөр дагы билип алгыла. Үйгө тапшырма балдар. Үйгө тапшырма 21 көнүгү. 21 көнүгү 40 бет. Кайсы унаа кайда жөнөйт? Унаанын түрлөрү жөнүндө айтып бергиле балдар. Ошону үлгүдө кандай жазылган болсо, силер дагы ошондой жазасыңар. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү сабакта биз эмнени үйрөндүк? Эмнени билдик? Биз бүгүнкү сабакта эмне менен саякаттап, Аня кайда барып, эмнелерди көргөнү жөнүндө билдик. Ошондой эле чыгыш жөндөмөсү жөнүндө түшүнүк алдык балдар. Анда бүгүнкү сабагыбызды аяктадык. Саламатта калгыла.